Ismoil ata fondi 2 yildan beri meni kontraktimni to'lab beryapti. Raimbek Matraimovichga kattadan katta rahmat aytamiz. Sharoiti bo'lmagan oilalarning farzandlarini o'z qaramog'iga olib, shunday kontraktini to'lab beryapti. Жумабай кызы Улкан, Ош гуманитардык педагогикалык институтунун үчүнчү курсунда социалдык иштер адистигинде окуйм. Мен Исмаил ата фонду тарабынан 3 жылдан бери каржыланып келем. Бул фонддун негиздөөчүлөрү Матраимовдордун үй бүлөсүнө терең ыраазычылыгымды билдиремин. Жана дагы бул фондду негиздөөчүсү Райым Матраимовго өзгөчө терең ыраазымын. Окуганга мындай муктаж, окугусу келет, окуганга интизар, бирок окуй албайт, шарты жок. Бизде дагы мына ушундай шарт болуп жатканда, бул беш бир тууган Матраимовдор биригип түзгөн Исмаил ата фонду биздин окуубузду каржылап, бизге окуганга мындай стимул берип жатканы өзүнчө бир жакшылык, өзүнчө бир ыраазычылыкка, алкышка татый турган нерсе. Мен ушул Исмаил ата фондунун стипендианты болгонго мүмкүнчүлүк алып калганыма абдан ыраазымын. Бул спорт залыбыз жаңы типтеги спорт зал болуп бүттү. Азыркы күндө ушу жалпы эле Мамажан айылынын тургундары пайдаланып, жаштар пайдаланып атат. Бул өзү негизинен Мамажан айылыбызда мектептин подвалдарында, башка жактарда ушу балдарыбыз машыгып жүрүшкөн. Исмаил ата Матраимов атындагы фондуна жана ушул Мамажан айылынын тургуну Козиев Алишерлерге чоңдон бир чоң рахмат айтмакчыбыз.